Başka ülkeden uçup gelgen jürgünçülördü tekşeriu şartların jakşırtuu jana jol jabolorun optimaldaştıruu maksatında koşumça ötkörmö jay açuu maselesi karaştırılıp jatat. Bugün birinci vicepremier minister Kubatbek Boronov Manas el aralık aeroportuna barıp koronavirustun girüüsünün jana jayılışının aldın aluu boyunca tiyişelüü kızmattardın tekşeriu çaralarına güvö boldu. Boronov Rusya'dan gelgen jürgünçülördü tekşeriuge katıştı. Uçak menen 120 jürgünçü gelgen. Alardın baarı uaktın uçaktın içinin andan son konu zalınan dikkat medicinal текшерүүдөн өтүштү. Мамлекеттик чек ара кызматынын кызматкерлери тарабынан жүргүнчүлөрдүн кайсы өлкөдөн келгендиги аныкталып, республикалык штаб тарабынан бекитилген өлкөлөрдүн 3 категориясы боюнча бөлүнөт. Андан соң биринчи вице-премьер-министр убактылуу обсервация жайлары менен таанышты. Учурда мында 88 адам 14 күндүк карантинге алынган. Алар бардык тийиштүү анализдерди тапшырышууда. Учуп келген жарандар өтүүчү пункттарда залдын кичинелигине байланыштуу бир топ нааразычылыктар пайда болуп аткан. Ошолордун бардыгын жөнгө салуу үчүн мына залды чоңойтуп, Манас 2 аэропорт залында дагы ошол жерден жанагы өткөрүү пункттарын ачуу боюнча маселелерди карап, кудай буюрса чечип атабыз. Мурун 4 же болсо 6 пункттан өтүп атышкан болсо, азыр алардын дагы саны көбөйүп, медициналык кызматкерлер, чек ара кызматкерлеринин дагы саны көбөйүп, тез аранын ичинде жарандарды көп убакытка кармабастан өткөрүп жиберүү боюнча шарттарды түзүү боюнча бүгүн чечим кабыл алынды. Мындан тышкары биринчи вице-премьер-министр Ак Тилек көзөмөл өткөрмө жайына барып, жөө жүргүнчүлөрдү жана жүктөрдү ташуучу унааларды өткөрүү учурунда текшерүүнүн жүрүшү менен таанышты. Учурда Кыргыз-Казак чек арасындагы өткөрмө көзөмөл жайларында кооптуу инфекциянын өлкөгө кирүүсүнө жол бербөө боюнча медицина, чек ара жана ветеринария кызматтары белгиленген тартипте иштеп жатышат. Бекет аркылуу өткөн ар бир унаа жана бардык жүктөр дезинфекциялануда, деп баса белгиледи Кубатбек Боронов. Өткөрүлгөн бул жерден жүктөрдү ошол автотранспорттук каражаттардын бардыгын бул жерде дезинфекциялоо иштери дагы уюштурулган. Бардыгы бүгүнкү күндө жанагы тиешелүү кызматтар тарабынан иштер жүргүзүлүп жатат. Кокустан эгерде ошондой коронавируска чалдыккан башка жарандар кирип калса, өтүп калса, аларды тиешелүү дарылоочу жерлерге жеткирүү боюнча дагы атайын тез жардам машиналары уюштурулган. Ушул жерден ошол жана пункттарга жеткирүү маселеси дагы чечилет.